Депрессия дарты 21-ші қылымдың күч алған орыс екенін психолог адистер айтып келешет. Анкені бұл оруға чалдыққандардың саны көп. Депрессия бұл адамдың психикалық авалының начарлашы. Аның пайда болу себептері көп жана ар түрді. Аргенге аргандай жағдайлар себеп болшы мүмкін. Мисалы, мен үчүн жумушсуздук болсо, кээ бир дагы бир адам үчүн ошого коомдогу болуп жаткан окуялар, бул экономиканын өнүкпөөсү жана ушундай ар кандай бир себептер болушу мүмкүн. Социалдык дарт деген аталышка ээ болгон көңүл чөгүү оорусунун негизги белгилери бул маанайдын жоктугу, жашоого болгон кызыгуунун өчүшү, адамдын өзүнө болгон ишенбөөчүлүк жана башкалар болуп саналат. Мындан сырткары, эгер сиз уйкуңуздун качканын же тескерисинче уктай берүүнү каалап, тамакка табитиңиз тартпай, тез чарчап, ыйлак болуп же чечим кабыл алуу жөндөмүңүз азайганын байкаган болсоңуз, анда сиздин организм депрессиянын белгилерин билдирип жатат. Депрессияга кабылган учурларын биз белгилеринен билсек болот. Бул адам өзүн башка мындай күнүмдүк жашоосундагы өзүнүн колдон чүргөн нерселеринен айырмаланып, башка бир нерселерди каалап калышы мүмкүн. Же болбосо мурда досторуна көбүрөөк жолугуп жүргөн болсо, ал досторунан алыстап, жолдошторуна жолукпоону чечиши мүмкүн. Адистердин айтымында соңку жылдары көпчүлүк адамдардын депрессияга кабылышына социалдык тармактар себеп болууда. Ал жакка адамдар өздөрүнүн ийгилиги менен бөлүшүп жетишкендиктерин көрсөтүп, идеалдуу жашоосун чагылдырган сүрөттөрдү жүктөшөт. Бул нерсени көргөн экран артындагы адам өзүнүн жашоосун аныкына салыштырып, өзүн өзү баалоосу төмөндөп, стресске кабылышы толук ыктымал. Аталган ооруларды дарылоодо психологиялык ден соолук борбору иш алып барып, анда бүгүнкү күндө 400 жакын адам дарыланууда. Депрессия дартынын эң коркунучтуу этабы бул адам өзүнө кол салуусу. Эгер депрессия ушунчалык узакка созулуп кете берсе, депрессияда суицидке да алып кетет да. Адам өзүнүн өмүрүн кыйып коюшу да мүмкүн да. Ошо суицид деп азыр акыркы жылдары ошо суицид көбөйүп атат да. Суициддин эми бул өспүрүмдөрдүкү көбөйүп атат. Депрессиядан чыгуунун жолдору көп. Болгону аракет кылуу керек. Жан дүйнөнүн тынчсыздыгына көңүл бурбай коюу туура эмес. Алгач психотерапевтке кайрылуу зарыл. Позитив тартуулаган адамдар менен гана сүйлөшүңүз. Жактырган музыкаңызды угуңуз. Сейилдөө дагы жакшы ыкма. Анан да бул дарттан арылуунун эффективдүү жолу бул спорт деп белгилейт дарыгер. Бир жерде отура бербей, спортко же болбосо өзүн өзү бирдеме менен алаакты кылыш керек да, сөзсүз. Спортко десе спортко, же болбосо басыш керек, чуркаш керек, велосипед менен, же болбосо спортко эми трезвый образ жизни деп коебуз, эми тамаки чекпеш керек, арак ичпеш керек, анан кийин стресстерди эми баардыгын эле өзүнө жакын, көңүлүнө жакын алып, ого бетер капа болуп чөгүп түшүп кетиш болбойт. Ошону өзүн өзү башкара билиш керек да. Окумуштуулардын айтымында депрессияны жеңип чыккан адамдардын ден соолугу жакшырып, узакка жашашат. Ошондой эле алар өткөн иштен жыйынтык чыгара билип, алдыга умтулууну көздөшөт. Акмарал Айыпова, Алтынбек Сакиев, Гүлчөрө Казымкулов, Таң маанай программасы.